Фамилия, имя? Ташев Имамидин. Катуу айт. Ташев Имамидин. Издөөдө жүргөн Кежи Групп курулуш компаниясынын башчысы Имамидин Ташев 22-апрелде Чүй облусунун Кайыңды айылында кармалды. Улуттук коопсуздук кызматы билдиргендей, Ташев бийликти басып алуу үчүн каршылык акциясын өткөрүү максатында убактылуу штаб уюштурууну пландап, Алматыдан Кара Балтага келе жатканда колго түшүрүлгөн. Эскерте кетсек, былтыр октябрда Имамидин Ташев бала бакча курула турган жерге көп кабаттуу үй куруп, батирлерди сатканына байланыштуу кармалып, 52 миллион сом төлөгөн соң үй камагына чыккан. Көп өтпөй, 9-январда социалдык тармактарга Ташевдин видео кайрылуусу жарыяланган. Анда аны УКМКнын кызматкерлери күчү менен алып кетип, 8 күн белгисиз жерде кармап, 100 миллион сом талап кылышканын айткан. Бирок УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев анын айткандарын четке каккан. 10-январда УКМК Имамидин Ташевка Кылмыш жаза кодексинин бийликти күч менен басып алуу беренеси менен кылмыш ишин козгоп, издөө жарыялаган. Атайын кызмат Ташев тергөө абагында отурганда активист Тилекмат Кудайберген уулу менен телефондон сүйлөшкөн видеосун чыгарып, өлкөдө башаламандык уюштурууну көздөшкөнүн кабарлаган. Ошондон кийин аны кайда экени белгисиз болчу. Учурда тиешелүү тергөө иштери жүрүп жатат.